Ассалому алейкум! Бүгүн 26-сентябрь 2021-жыл, району, Сокул базарындабыз, достор. Койлор жактан баштайбыз. Могу жемден бир сыйра сурап өтүп кетейин. Могу жүгөрүнүн баалары канча болду? 25. А бул да 25. Оптом бар сизде, байке? Канча тонна бар дагы? Оптом мен номерин чыгарсам. Так, айтыңыз номериңизди. 777. 0777. 21. 21. 93. 93. 07. 07. Регионго отправка. Любой регионго отправка бар дейт. Мына жүгөрү оптомго чала бересиздер, достор. Достор, бүгүн Сокулукта киши көп, чөптөр жака азыр барбайбыз, мына сразу эле койдон баштайбыз. Андыктан сиздер видеого лайк басып, суроолор комментарийде калтырасыздар, лайк баскан бекер. Ассалому алейкум, байке! Сизде канчадан жүгөрү? 24. Арпачы? Арпада 24. Буудай? Ал 26. Дробленый эмне бул? 6. Арпабы? Арпа. Арпа 26, дробленый, буудай 26, 24, 24. Дүңүнөн алган кардарларга түшүрүп беребиз. Дүңүнөн алган кардарга түшүрүп беребиз дейт. Мына номер, чала бересиздер. Биз киребиз. Максым 12, 12, 12 дейт. Канча болду экен туз? 8 сом. Сыр пробка. Так, бесплатный кириш. Олар алындыбы же сатылып атабы? Так, эчкилерден баштайык. Баарын эле чекеден тартып жүрбөй, мына средний көргөзүп коеюн. Бул эчки канча, байке? 6,5. 6,5 миң. Ургач эчки, а? Мынакей, 6,5 миң ургач эчки. Где-то 20-25 берип калат а, средний. Ал кочкоруңуз канча сурап атасыз? 12 миң. Байке, алдыңызбы эчкилерди? Канча болду? 3,5 миң болду. 3500дөн болуп түшкөн. 23 миңден. Булар сойсо примерно эт канча берет, билесизби? 40 килограмм тегереги мына. 20 миң. Боло турганы канча болот, байке? Боло турган жер. Боло турган 20дан. 20дан болот, а? А могу козу кочкорлорчу? 12ден дейт. Бул токтуу мына. Ушундай баа. Средний. Достор, четтен тартып турбай. Мына кандай экен, бир бирден тартып өтүп берейин. Өзү канча бул? Бул кочкор канча сурап атасың? Кочкорду. 70 80. 70-80 дейт. Булар канча тиш? Эки тиш. Эки тиш. 70-80. А могу карагач? Бул 65. 65 миң. Булар 16. 8. Так, кочкорлор канчадан булар? 70, 25, нарысы 40, нарысы 30. 70, 25, 40, 30. Жерде дагы бир гигант чыгып тур, бир гигант. Канча экен, байке? 150. Так, тиши кандай, жашы? 3,5 жаш. Вес, рост? Рост 1 метр. Вес 160. 160 килограмм, рост 1 метр. 160 миң дедиңизби? 150 миң. Караңыздар. Ушул эле кочкорубуз да барбы? Сатылып. Я. Телефон номер бересиз, бербейсизби? Айтыңыз. 550, 550. 99, 99. 85, 85. 99. 99. Мына чала бересиңер. Номерди айттык. Мында болгон кочкор. Так, только кочкор, козулар тактайм, токту ургач козулар, койлор. Ассалому алейкум, байке. Канчадан койлор? 22. 22. Канча тиштер булар эми? Төрт тиш. Оларчы? Булар алты тишпи? Баары подряд 22денби? Эле бере турган жериңиз канчадан? 20дан болот. Төрт тиш, алты тиш, 20дан болот дейт. Мына оң койлор. Семиз семиз койлор экен. Козу. Ассалому алейкум. Козулар канчадан сурап атасыз буларды? 13. Булар канча айлык? 5-6 айлык. 5-6 айлык. Ама кочкорлорчу? 45тен. 45. Булар канча тиш? Бул 6 тиш. Алты тиш, төрт тиш. Булар козу. Булар боло турган канча болот козулар? 11ден болушу. 11ден болот, а? Телефон номер бериңизчи сразу. Чалат. 52. 0552. 05. 05. 59. 59. 88. 88. Чала бересиздер. Ургачылар барбы, жокпу? Жок ургач. Вообще жок. Жалаң эркектер, а? Бар, сатылбайт. Акчасы келишсе, сата бересиз. Жалаң эркек дейт, ургачылар сатылбайт дейт. Байы, канча болду бул кулак? 3100гө алдым. 3100 сом. Канча килограмм эт берет эми? 10 килограмм бар да. Айтыңызчы, элдер уксун. 9-10 килограмм бар да. 9-10 килограмм бар, а? 3100 сом. Жакшы. Катарынан жатып кете берейин. Так, канча байке бул кочкор? Брат, бул, короче, 250 000. 250 000. Местный порода кандай? Бой, вес? Бою Кулак. 1 метр. Кулак 18. Кулак 18. Не деген порода? Вес, а бул местный, чуйский. Чуйский. Ооба. Эми порода болот да ошондо. Гисарский, Арашан деген. Вес канча дедиңиз? 150дөн жогору. 150дөн жогору. Эми боло турган жер канча болот? Сүйлөшөбүз эми. А козулар канча, козу? Булар 10 000. Дагы барбы саткылык козулардан? Ургачы жок, а? Анда телефон номер бериңиз анда. Телефон номерди жакка билесизби? 0703. 94. 94. 29. 29. 16. 16. 250 000 дейсизби? Ооба. Я. 250 деди. 200гө болот, а? Мына чала бересиздер. Ушул номер. Бул жерде ургачы койлор турат. Тиштери кандай экен, ака? Төрт тиш. Токтулар барбы, жокпу? Төрт тиш койлор экен. Канчадан болот булар эми? 12 000. Дагы саткылык барбы, жокпу? Айтыңыз, сразу номериңизди алайын, сурагандар көп. Токтуларды сураган. Жок, телефон номериңизди айтасыз да. 504. Саткылык бар, а, дагы ургачылар? Козуларчы, ургач козулар. Ургачы козу сатылып. Эркектер экен да козу. Телефон номерди айта бериңиз, чалат да. 0504 44 53 54. Достор, мына чаласыздар. Канча болду, байке, кулак? 3500. Чала бересиздер ушул номерге айтканыма. Ассалому алейкум. Алдыңызбы? Канчадан болду экен? 228 000 болду. 14 000ден алыптыр да ушунда. Булар канча тиштер экен эми? Чоң чоң семиз койлор экен. Эме. Сурап алдыңызбы? Тиштерин? Кайсы жака? Алты тиш койлору. Сойгонго булар? Жок, энчиге. Энчиге, жакшы. Мал кылабыз дейт мына. 14 000ден алып тур, экөө 28 000. Мондай болгон примерно бой, вестери где-то бир 30 35 килограмм эт берет. Достор. Жакшы. Магазин, базарга кире элекпиз да. Мындай болгон баалар болуп атат. Ассалому алейкум, ака. Ургачылар барбы, жокпу? Берки эме деп коет? Чарба койлордон. Жок анда, э? А булар канчадан сурап атасыз? Канчадан сурап атасыз? 4. 4000ден, э? Козулар экен. Ургачылар 4000. Ургачы саткылыктар барбы? О, корреспондент. Мындан башка чарба койлордончу? Канчадан сурап атасыз тигилерди? Эчкилерди алтыдан, 6,5дан, улактар үчтөн, 3,5дан. Улак 3,5дан, эчки алты, 6,5. Коз кочкор канча дейсиз? Эмеден көрүп атасыңарбы? Жакшы. Байга канча болду экен? 10дон? 10 миңден. Кайсы соода болду? Канча болду, ака, бул? Козу. 7000 болду. 200 сом коштуңуз да сразу. Конечно. 6800гө алынды. Ургачы эркек экен? Эркек, а? А могу канча сурап атасыз? Ургач эркек? Ургачы 13 000. Токтулар экен, а? 13 000ге сурап атат. Байке, мериностор канча, меринос? 10 500дөн. 10,5дан дейт. Алдыңызбы, саттыңызбы? Ассалам алейкум. Сатабыз. А, сатып атасыз, канча сурап атасыз козуга? Эркек ургачы? Эркек козу кочкор. 6000 дейт. Көп чеккеден эзилип тарта бербей, мындай отурган тартып кое берейин. Канча болду, аке, бул? Козулар? Алдыңыз, а? Же сатып атасызбы? Алдым. 7500дөн. Козу кочкорлор экен. Чаңып кетти го бала. Так, карасаңыздар, мал көп, алуучу аз. Тартайын. Жалган. Аралатып, аралатып. Сиздер суроолорду комментарийде калтырасыздар. Карап жооп берем. Канча болду, аке? Үчкө алдым. 3000 кулак экен. 3000. Канчадан, байке? Ургачылар барбы? Ургач ошо ушул кармаган. Экөө эле же дагы барбы саткан? Мына оол бар, мына. Жок, мындан башка үйдө. Канчадан? Канча баш бар? Канча баш? Барбы? Телефон номерди бериңиз. Оларды канчадан сурап атасыз, айтыңыз. Же сизге чалат да. Менен сурагандар бар да. Айтыңыз номериңизди. Менин номеримби? Жок, мен биякта жашайм. Күйөө балам. Боло берет. Өзүңүздүн айтсаңыз, кийин таап бересиз. Макул. Жалынсам да бербедиңиз. Өзүңүз билесиз. Кормушка менен келип туруп турасыз. Ургачы койлордун, козулардын номерин таба экен. Мына номер бересиз. Булар канчадан сурап атасыз? Алты болду. Алтыдан, а? Канча айлыктар булар? Канча айлыктар булар? Мына 3 айлык. А буларчы? Булар да алтыданбы? Булар 6,5. 6500дөн. Телефон номер бериңиз анда. Ургач эркек аралаш бар, а? 0702 0702 21 21 28 85. 85. Чаласыздар мына. Ургачы бар деди. Тапсаңыздар болот. Сатылдыбы, алындыбы, бул кандай? Бул сатылат. Канча сурап атасыз? Кой канча экен, кой, кой, кой. Кой 6,5, 5,5. 6000 сом. Ургачы кой. Кайсысы? Бияк тарт, биякты мен тартпайын. Сен тартпайбы? Канча сурап атасыз? Ыркыйганда сурап атпайбы элдер? 6,5. Бар эле семиз эмес. 5 берейинчи мына. 6,5 тигил. 6,5 тигил. 5,5. 5,5, 6,5. Экөө канча болот ошондо? Кошо бер да. Канча тиш? Я, Канча тиш? орто тиш. Экөөгө 9000 берейинби? Жок, болбойт, болбойт. Кайсы канал? Базар аламы деген. Болбойт. Чыгат. Кайсы канал? Базар аламы деген. Базар аламы? Жакшы. Жерде оптовойду сурап койгон. Сиздердики экен? Шеф, сиздикиби? Номер бересизби? Неге? Ургаачы койлор керек болуп атат. Сурап атат эле. Бериңиз. Бол канча я бол я. Я. Жок, чалбай эле атайын сурагандар бар, ошон үчүн сурап атам. Постоянно көрөм го, сурабайм го. 0709 70 50 60 70 12 60. 70 12 60 чала бересиздер мына. Ургачы полный бар экен да. Канчадан болду, шеф, булар эми? 9-тан болду. Ой, канча тиштер экен? Жаштар чоң ойлор. Бу тукум аласызбы, не буларды? Жок, жемге салам. Соёсуз анан, а? 9000ден болуптур. Жаштар чоң эле койлор экен мына. Тартышкан эле кетип калды. Так, оптом дегендей. Розница бар оптом. Ассаламу алейкум. Жакшысызбы, аке? Ургачылары барбы? Токтулар. Токтулар. Телефон номер бериңиздер. 0703 666 509. А, 504 экен, кечиресиздер. Кочкорлор бар мына могу. Арзан. Кочкор эмес, ургачы бар да саткылык. Ургачы кой бар могу тукумга. Бирөөлөбү? Союшка деп келип атышат, бирок бербей атам да ошол койдучу. Канча сурап атасыз деги? 18 деп атам, өзү 4 тиш жаш кой. 4 тиш 18 миң дейт. Мына. Жакшы. Жок. Оптом саткылык токту ургачы козулар барбы? Токту ургачылар бар, ооба. Анда телефон номер бериңиз, өздөрү чалып сүйлөшөт. 706 0706 53 43 48 53 08 53. 43 08 53. Ооба, монда ургачы кызылдары бар үйдө. Ургачы кызылдар бар экен мына. Чала бересиздер. Майда туулган козулар булар. Эки. Майский козулар дейт. Мынау эчкилер канча экен? Бул эчки серкелер да бар арасында. Блогер да. Канчадан экен? Бул серкелер арзан эле болуп атат. 7-ден 2, 3, 2,5дан 3000ден берип атат. 2,5, О, текелер бар 3төн мына. 7ге чейин экен, а? Жакшы. Мына. Чала бересиздер. Мал Азыр арзандады аябай, жакшы, шүгүр. Азыркы номерге чала бересиздер. Базар баасы түштү дейт, арзандады, шүгүр дейт. Жакшы. Мына. Оптовый козулар. Достор, видеону аяктайбыз. Видео жакса, лайк басып, суроолорду комментарийде калтырасыздар. Каналга катталганды унутпаңыздар. Сиздер менен коштошом. Мына.